Мекендештер, арбаңыздар, чукул кайрылуу. Москвада кайрадан теракт, кайрадан каргашалуу окуя. Кечээ күнү, 1-августта, кечки саат 19:55те Москва жергесинде, Кудрин аянтчасында, сталинский высоткалардын биринде, ресторанда теракт жардыруу болду. Бирден бир ошол версиясы: курьер аркылуу бомбаны, жардыруучу затты алып барыптыр, ошол жерден жардырды деп. Үч киши каза болду, тилекке каршы, 21 киши жаракат алды. Действительно, появились официальные подробности чрезвычайного происшествия знаменитой сталинской высотки. По данным Национального антитеррористического комитета, в 19:55 в летнем кафе на Кудринской площади произошел подрыв самодельного взрывного устройства. Погибли три человека. Охранник ресторана, который не допустил проход в помещение женщины, подозреваемой в попытке пронести СВУ. Азыр антитеррористтик комитет абдан күчтүү иштеп жатат. Эгерде курьерлер аркылуу жардыруу болгону тастыкталган болсо, анда ошол курьер мекендештер дагы сак болуңуздар деп айта кетебиз. Жүктү алып атканда дагы, берип атканда дагы, алып аткан кишини дагы байкап, эгерде подозрительный бир буюмдар болсо карап, балким өтө подозрительный болсо, албаганга аракет кылгыла. Муну бир жыл мурун бизге тиешелүү органдар мекендештериңерге жеткирип койгула: ошол теракт кылуу үчүн Украина тарап курьерлерди колдонуп, ошол тиги массалык элдер жүргөн жерге алып барып, ошонун негизинде ошол жактан жардырат экен деген маалымат келген. Бул жөнүндө бир нече видео чыгарганбыз, бирок сактыкта кордук жок. Мына бүгүн ошондой учур болуп турат. Ал курьердин азыр олуту да билине элек, ким экени да билине элек. Балким, чын эле террорист, балким, жөнөкөй эле билбей калган бечара курьер. Ошон үчүн сактыкта кордук жок, мекендештер, сак болгула. Балким, текшерүү болушу мүмкүн, ошого да даяр бололу, курьерлер. Бул жаатында дагы жаңылыктар болсо айтып турабыз. Негизи эле сактанганды сактан дейт, сактанып жүрөлү. Көрүшкөнчө, мекендештер! Негизи ийгиликтүү мекендештер көбөйдү, ошо ийгиликтүү кызматтар керек. Бүгүнкү күндө биз ошо мекендешибиздин стоматологиялык клиникада турабыз. Эң негизгиси, Москва жергесинде төрт клиникасы бар экен, алардын бири Москва Ситиде. Москва Сити — бул Россиядагы эң мыкты бизнес борборлордун бири. Кызык жери, премиум класстагы кызматтар, стоматологиялык кызматтар арзан, жеткиликтүү баа менен. Эсепке алсак, 1-августка чейин деп коелу, компьютерный томография, 3D челюстьтүн бүт баарын томография кылышчу беп бекер. Андан тышкары, полностью Airflow деген жаңы заманбап тиш тазалоо, төрт этап менен тазалоосу 50% скидкасы менен, болгону 3750 рубль турат. Андан тышкары, баардык кызматтарга: тиш жылуу, имплант, коронка коюу, дарылоо, бүт баардыктан 15% скидка. «Диаспора» деп промокод менен айтсаңыздар болот. Телефон номерлери: +7 495 045 45. Адрестерин, даректерин мен астына жазып коем. Биздин мекендешибиздин заманбап клиникасы менен арзан баада колдоно бериңиздер. Көрүшкөнчө!